Жарыя кылып өтүшкөн алар жандуулардын жалынын, журт үчүн дайым арнаптыр жүрөктүн ар бир кагымын. Аалымдар бардуу жашоо бар, айтканда сөздүн аныгын, бир топ кылым жашаптыр бузбастан кыргыз той калыбын. Айтып эми берейин азыркы элдин арымын, адамдын адам болмогу, алтын баш акыл эстекен, замандын заман болмогу, эл башкарган бектекен, акыйкат, теңдик, калыстык акындар айткан кептекен. Жашаган ар бир адамдар жакшылыкка жетсе экен, толуктун асыл сапаты ал өзү токтолбой адайым өссө экен. Байыркың ата бабалары башкага башын ийбеген, калкынан чыкса бузукуң алар кайыштай кылып ийдеген, зарланбай журттуң ал кезде заманын жакшыңы бийдеген. Тең илгери кыргызым кеңирдешип сүйлөгөн, тескери жолду сүйбөгөн, биригишип кеңешип бир кезде кыргыз гүлдөгөн. Абийри күчтүү ал кездин атадан бала сүрдөгөн, ыйманың менен болгуң деп ынтымакаң үндөгөн. Алардын баарын чогултуп азыр айта алам кантип тил менен. Кошкондон тараганың азыркы кыргыз аламан, ачууңду келтирип айта албайт бир сөз бабадан. Башканың уруп ойнобойт байлык бийлиги самаган, жаралды жаңы кыргыздар, жан дүйнөсү тарыган, ак көйнөк кийсе дердеңдеп акылдуу болуп баарынан. Американың ачкансып адамдын баарын карыган, кыргыздын тили жакпайт деп киргизче сүйлөп налыган. Мазиктин чагатананда маданият жагынан түкүрүнө түркөй деп түшкөнсү көктөн жаңыдан көтөрүлүп сүйлөшөт, көбөйтүп сөздүн арулам бурмаланып ой ар кайсы тараптан, кыргызым бузулуп жатат канынан. Өлөмбү дешип ачкадан өнөрүн көптөр таштаган, өксүп жүргөн жандар көп өз үйүнө батпаган. Тултуңдайт экен кээ бирөө тууп садыбой башкадан, сөөгүн кантип какшабайт сөгүнүп турса жаш балаң. Тентектер элде көбөйдү, кетири жолдун аттаган, ак калпак элим өстү деп анан мен кантип мактанам. Эзелкинин бири жок ай, азыр эмнени даң айтып актанам. Баркы жогуң илтип турган салты жок, жаштарга айтар кеби жок, жарашкан сакал деги жок. Ийреңде бараң жүрсө да ичишкен арак чеги жок, чалдарыңды ким айтат, элиңди көскөн илбеген. Ээн баш оюнуп жиндеген, эсиңе келгин дегенди энең деп кайра тилдеген. Балдарыңды ким айтат, эненин сөзүн укпаган, ээн баш оюнуп уктаган. Какшап канчаң айтсаң да как башына жукпаган, атанын айткан акылын абийир деп тутпаган. Буздай таза кезинде уяттуу жолдун ыктаган, кызыгын көргүр турмуштун кытайдын төтөшүн жыттаган. Кыздарыңды ким айтат, каалаган ойдо жүрүшкөн, каалаган жерде сүйүшкөн, эринде сүттөн ак болуп ээн жерде билишкен. Күйөөсүнүн көзүнө күн түнү чөптүн үйүшкөн, келиниңди ким айтат, ойлонсоң ак карасың, ой муну кантип танасың. Ойнош кылып алган бар, ойлонбой күйөө баласың, айбанда барбас жорукка айтчы сен кантип барасың. Зарылдың ошол сага дейт, замандын айтсаң жарасың, көргөндүн айтып ырдасаң көп сөзгө кайра каласың. Ачыгын кызыл тил айтат, айтпасаң акын ким айтат. Көрүшү бузулган коомду көнүшкөндөрдү ким айтат. Көрүшпөгөнсүп 30 жыл көчөдөн итче жалашып өбүшкөндү ким айтат. Көтөрө албай көчүгүн көп ичкенди ким айтат. Акыйкаттың айта албай көгүшкөндү ким айтат. Калк камырын кулакка илгендердин ким айтат. Калың элдин жүрөгүн тилгендерди ким айтат. Кашарыңдын талкалап киргендерди ким айтат. Каалаган жерде көп. Келип жатамын дегендерди ким айтат? Күнөөсү жок ак жерден камалганды ким айтат? Калкымың элден өзгөчө жаралганды ким айтат? Ач көздүктүн айынан пара алганды ким айтат? Ар кай жерде жан сактап жүргөндөрдү ким айтат? Адам кылбас иштерди үйрөнгөндү ким айтат? Ай асмандан о келгенсип сүйлөнгөндү ким айтат? Кылым карыткан кыргыздын чачылганын ким айтат? Пардасы түшүп кыргыздын ачылганын ким айтат? Бар бактысын башкага качырганын ким айтат? Пайдасы жок эч кимге бакылдагыңды ким айтат? Башкара албаган эдиңди, акылманыңды ким айтат? Кардай болуп күндөрдүн эригенин ким айтат? Кашкаккан чоң өмүрдүн кемигенин да ким айтат? Асман жердин ортосу сызылганын ким айтат? Аба жетпей дүйнөгө кысылганын ким айтат? Аткан таң, баткан күндүн да бузулганын ким айтат? Азаптан эдиң көрүшпөй көпкөндөрдү ким айтат? Асмандан түшүп келгендей өткөндөрдү ким айтат? Кыйналган эдиң көрүшпөй көпкөндөрдү ким айтат? Камерде кайкалап өткөндөрдү ким айтат? Кара жердин байлыгы бөксөргөндүн о ким айтат? Кара түндө шам болбой өчкөндөрдүн о ким айтат? Көзүнүн жашын көл кылып төккөндөрдүн о ким айтат? Көр турмушка чыдабай анан өзү чөккөндөрдүн ким айтат? Айта берсең, арман көп, акыйкат аз, жалган көп. Акча табам деп келгенде, жакшы багам деп кеткени кетип, чет элге келе албай калган андан көп. Азыр ай караңкы, ой түн болду, акылдуулар тим болду, адамдын ою пул болду. Айрымдар жүрө соттолбой алып келген бул жолду. Кыргыздын оң арсыздары жеп ичип, ал өзүң алсыздар кул болду. Сары суу ичкен элинин сайрагандар көбөйдү, салтын билбес кыргыздын самапалдар төрөлдү. Көсөнбүз дешип келгендер көрсөттүң уят өнөрдү. Азыр кымбатчылык дегениң каптады кыргыз өрөөндү. Ал эмес оң ааламда тура той бузулду, элим, абайлаба кара төбөмдү. Түзүк жер калса көрүнүп түнөп жүргөн жаштар көп, жанын эптеп бага албай жүдөп жүргөн жаштар көп. Аламан күндү шылтуулуп аңгиден жаман мастар көп, көрүнгөндү коркутуп көчө таптап баскан көп. Өлөмүн болду, тойдум деп өз үйүнөн качкан көп, зордоп кыйнап ар жерде зордукталып жаткан көп. Бирдемени талашып бирин бириң аткан көп. Томпоёсуңду калп эле деги тогуң анаң, элим, ачкан көп. Күндүң алган умтулуп, гүлдөй болуп кулпунуп, андан ачылганыңды канакей. Эл байлыгын жегендер, эл үчүн жүрөм дегендер шашылганың канакей. Оюңдагының олтуруп о дегенде болтуруп ашырганың канакей. Жарты чыккан айга окшоп жарыгыңды, жаңы баскан баладай арымыңды кантейин? Кошоматка кой союп күлгөнүңдү кантейин? Коо сүйлөп жылмаңдап жүргөнүңдү кантейин? Биз жашаган дүйнөнүн табышмагын билбедик, куралган байлык бизден деп кудайды көзгө илбедик. Пешенебиз жарык деп пейил жактан кирдедик, кыйын болду кыргыз деп кыйраткансып сүйлөдүк. Азыр башаламан замана, байлыгыңа караба. Эл тамыры чирисе, зыяны тие сага да. Эсиң барда чиренбей эл ишине жарада. Эл батасын ыйык дейт, эмгегиң кетпес талаага. Эр жигитмен дегендер элин эме сактасын, эси бир ой жоктук иш кылбай, алар эненин сүтүнөн актасын. Азыркы кыргыз замандын айткандын оозу жаманбы? Аламан пикет. Элек, чуусу көп, атагың алыс таралды. Байыртан калган салт дешет, бабалардын изи жок. Башкага коет күнөөнү, Бакайдан калганды тили жок. Алпанастын кезинде ааламга жайган канатын, азыркы элдин сүрү жок. Рухун, жанын байыткан, узартып айткан тарыхтан акылмандын үнү жок. Эл үчүн чепке чыгышкан, элинин сөзүн угушкан Алмамбет, Чубак, Сыргактай баатырлардын үнү жок. Акыйкат деп ырдаган, арам оокат кылбаган Арыстанбек жеңи жок. Акындардын үнү жок. Чебер болсоңуз болгон, чечиле келсе кыз болгон, Канекейдей зайып зат асылдардын үнү жок. Абалкы сөздүн улаган, аксакалын сылаган улуулардын үнү жок. Өзүнүн теңин издеген, өзөгүн бекем түптөгөн, ай чүрөктөй чечкиндүү сулуулардын үнү жок. Ак кызматын аткарган, адилет журтун башкарган Жанышбаевич Курманбек бектериңдин үнү жок. Жанын берген кыргызга жашаган ушул турмушта Насирдин, Исхак султандай көптөрүңдүн көңүлү жок. Байлык деп ой жүрөт чоңдорум, элди бак кылып агылар түрү жок. Ачууланып сүйлөгөндөн, айтканды барго сүйбөгөн көпчүлүктүн бул кезде көкүрөгү кирдеген. Турмушунан ажырап, тунчугуп жүрөт миңдеген. Арманы башта толтура, адам жок азыр күйбөгөн. Ак калпак элге жарашчу, ааламдын эли баалашчу. Ала Тоо оңой кудайдан элим сурайлы, Даңай көл, Манастыр.